Түндүк Казахстан облусунун бюджети 2 эсеге көбөйдү. Сумма 189-дан 333 миллиард теңгеге жогорулаган. Мындай маалымат менен облус башчысы Кумар Аксакалов бөлүштү. Анын айтымында акыркы 10 айдын жыйынтыгы боюнча негизги көрсөткүчтөр боюнча облус лидер болуп гана тимболбостон республикалык орточо көрсөткүчтөрдөн да ашып кетти. Түндүк Казахстан облусунун өнөр жай ишканалары толук кандуу иштеп жатат. Натыйжада фабрикалардын өндүрүш көлөмү 236 миллиард теңгеге өстү. Аны менен бирге аймак бийлиги өнөр жайчылардын портфель тапшырыктары, анын ичинде экспортту кошо алганда алдыга карай түзүлдү. Бирок алар агро өнөр жай комплексине, тактап айтканда, сүт азыктарын ири көлөмдө өндүрүүгө басым жасашууда. Быйыл өлкөнүн түндүгүндө дагы 11 чарбанын курулушу башталды. Айта кетүүчү жагдай, алардын 5-тин айында иштей баштайт. Рост отмечается не только по молоку и мясу. Өсүш бир гана сүттө жана эт азыктарында эмес. Бүгүнкү күндө облустун 80-ден ашуун кайра иштетүүчү ишканалары эт, сүт жана макарон азыктарынан 330 түрүн өндүрүшөт. Муну менен биз ар бир 3-казакстандыкты түндүк Казакстан өнүмү менен камсыз кыла алабыз деп айтсак болот.